Туғандар, ассаламалейкум, балуандар. Новокен району Бердик айылы туғандар. Бердик айылынан Құдай бұйырса, ошол жердеги бир ат бир өспүрүмдү анан ушул кара кер атты тартып көрсөтөбүз туғандар. Бияка алып коюңдар ака. Ушул ат. Şu taksırman mağlumatını alıp vereyim. Münözün kanday, münözdeki at, ne olgan at, ne yok. Berur koyun aka. Kara kaşka kendi alacağım var ha. Murdun uçuna da kişine akı var eken. Bol tokat verin. Assalamualaikum aka. Barsız bu? Teşsiz bu, jüresiz bu? Atlar sattı ağız. Tabii satış gerek yok kaldı. Ha. Stroyka bitmiyor kaldı bu yıl. Stroyka bitmiyor. İçinde iyi sağlık gerek. Aha. Bu şunu ait verin ya mı? Bu Kunan'dan beri var da. Aha. Kunan'dan beri özümüz de ulağı жақсы tamay. Taka ulaka жарайды кеңири. Torpa ulaka da bağı жоқ bu da. Bağı жоқ. Az jönle bir ay bedede turgan jerinden indim. Aha. Bağış gerek da bunu. Былтыр bir baktım elem. At göğü üçün жақсы bağıl baytağız. Bıyıl den ha? Ulağı tamay, takıға жош. Takağa joş den. Vakşı bıl ketpey. Boyu kança çıkmadı boyu? Oy bildim bir. 1.55 var bu? 55'ten çoğun. 55'ten çoğun ha? 1.60'a bu? 60'a жақын da. 1.60'a жақын ha? 1.55'in üstünde. Şunday, ata tegisi bu, ata tegi. Ama alğamız bunu. Alğanız ha? Kunan'ın da de. Bırak. Takıға жош, neme adatları жош. Kaşka ağı. Ulağı dayın. Moyundары, ulağı dayan. Ançamça çakan ulaklarga çağıp görse de olur edi. Kuday buyursa. Neme bir palvan çaplandı da bir koyga taşta olgan mı? Ha. Çaplandı da. Bastıra verin tuz. Bol beri bastırıp koyun. Kököröktörün öyle tuğanlar, kököröktörün. Kökörü yap zor. Ananday. Çıkmaganda ança bıçak değil mi? Çağ kırgındır bile. Çağ kırgındır bile ettin ha? Hadi canım. Gazı mine ki bunun. Pavrat ayaka bir yaka pavrat istep çabuk kılap koyun. Bu kökte oturgan bolsa anda. Kursağı tok. Uç kayağa gelen bu canlar. Öte küçük ekan bu tuğanlar ıskarısı. Şunday. Çakan atlar özü öte ıskarasına yol da. Çoğun atlar özüne jaraşadı. Sölöketine jaraşa жүгүрөт. Kamçını süybey. Kamçı süybeyt deň. Ulaqtadılar. Hadi degende o. Ettim olsun. Ya biz çapmayız da. Çapmayız deň. Ya bir dakika neme kılabız. Löbidilimiz deň. Batqa löbitil. Aha. Kuda kala sağan adam. Rahmat ayt deň. Rahmatullah aytat. Akçaсын kança deymiz akçaсын? Jakın aytabız bu? Akçaсын 300 km. 300 km var mı? 300 km var. Barterler yok ha? Yok. Ama Narı ver bir bu oynatıp koyun. Hadi canıvar. Öte kurça ekan bu tuğanlar. Bir koy verip koyun ama. Hadi canıvar. Nereden? Onga solga pavrat kılıp koyun. Bu birinci nomerdeki kaşka at oldu tuğanlar. Turattan köpten beri minilbey. Şu kökkele kağıp koyuyoruz. Oldu, nar vurup koyun. Ozu qanday ozu? Osal katı urak ha? İç jakşı bu? Den dayı yok ha? Жақсы. Tuyaklarına tuğanlar. Tuyaklarını köşet koyun. Takıға жоқ. Tizelerini köşet koyun da tizelerine. Бар tabi ayı жоқ. Ayığı yok mu tizesinde? O turadu ama bir yıldan da. Oldu. 300 bin som kemi var oldu tuğanlar. Kemi süleşöysün arayayım tuğanlar. Hem aytılış basını ayt deyim. Oldu. Arkansın aram koyun, arkansın. Oğuzun tuğu öğretmen. Arkansın aram koyun. Öter. Öter. Bol. Taka otu coş eken de bu oldu. Bir amıl götü. Şu oydu buraya. Coştuk zor. Mına gel tuğanlar. Başını götürüp koyun sür. Canıvar. Tuğanlar, meni attı maktay öresin de. Men biron atın gel olup jamanlap tartpayım mı tuğanlar için bu? Taksırım. Şüntüp aytat da maga, sen görüngen atın. Men 1-2 som tiyinimi alıp tartam, al tuğra.
Ana men bireөнүн атын келип алган, атыңыз андай экен, атыңыз мындай экен деп жамандабайм да туугандар. Аттын жаманы болсо, көрүп, өзүңөр көрүп алгыла. Жаманы болсо албагыла силер. Жакканын алгыла туугандар. Ана мен деле биреөнү чакырсам, ал келип алып мен атымды жамандабайт да ал эле. Мен акчасын берип чакырып атсам аны. Ушул экинчи ат туугандар. Ушул экинчи ат. Кунан ат дейм да, кунан. Көрсөткөнүң да. Так. Бүгүн эми сүрдүм. Бүгүн эми сүрүп баштадың? Сүрө элек. Болду. Ушул. Ата тегинен барбы кабар бунун? Буну немеден алганбыз. Омскиден келди, да? Болду. Омскиден келди. Нары бери жетелеп коюң, башкандарын. Омскиден келген экен бул туугандар. Бул ошондо породасы эмне болуп калат бунун? Аралашма экен да бул, а? Ат жаныбар. Бою канча чыгат бул эми? Ат боло элек дейм, ат болгондо эми билинет дейм. Канча өсөт, канча өспөйт, а? Моюндары, эми өздөрү сындай сынчылар. Кабыргалары, кабак кашы. Өтө белдүү экен бирок. Ана үстү толо. Үстү толо экен, ошо. Мойнунун тырышкан жеринен ушу билинип турат өзү. Үстү толо экен. Сорларын тартайбыз. Жем жей тең. Өзү кора кылат дейт го булар да? Ана жеши зор. Жеши зор тең. Жаныбар. Аянды тартпай чатка. Кара жетелеп коңуз. Ушул экен туугандар. Бери бастырып коюң. Ат кыламды алдыңыз эле бундагы. Таксырында ат көп, атты көп кармайды өзү. Анан бир жарымын сатайын деп атат экен да. Баш кыймыл болот тең быйыл, а? Буну эми канча дейбиз эми, ака? Буну 5 деп атам. Өзү деле жакшыга келген. Өзү жакшы пулга келген. 5000 азыраак кеми дагы бар. Бар. Эми сода да бу. Сода тең. 2000 сурайбы, 1000 сурайбы, 3000 сурайбы. Содаласын, келип көрсүн. Келип көрсүн, а? Келишип беребиз. Келишебиз. Баягы договорнаясына дебейбиз. Бир бааны айтып коюш керек, мына айтылып атат. О, айтылып атат, бирок содалашсын. Канча сураса өзү. Акча аныкы, ат сиздики, Кудай буйрса. Келишсеңер, о. Эми буйрулса да. Буйрулса. Ушул нары бери дагы бир жетелеп коюң, азыр дагы айландырып коюңчу жаныбарды. Бирок өтө мен. Өтө күчтүү дейт. Кече чоң атты сүйрөп кетти дейт кече. Ха жаныбар. Ха жаныбар. Айланып жүгүрүп элет да. Майлы. Ушул туугандар. Турганы, басканы ушул. Аткылам дегенге Ахмат айдапты. Аткылам деген адам дең, а? Ошондой туугандар. $5000 кем бар болду. Бул ушу бир аралашмак экен да бул, а? Аралашмак Омскиден келген да. Ошондой. Туяктарды да жолуга кирбейт. Туяктардан көргөн да? Ооба, арылуу аралашканы баары билбейм бирок. Алла билет эми калган. Кудай билет. Ошондой. Туяктарын бир көрсөтүп коюң, туяктарын. Чат аяктарын көрсөтүң. Көкүрөктөрүн, көкүрөктөрүн. Аттары, туяктары бор көрсөтүң. Баары жакшы, таза. $5000 кем бар болду туугандар. $5000 кем бар болду. $5000 кем бар. Ушул өспүрүм болду туугандар. Экинчи номердеги жерди кашка. Өспүрүм. Биз үчүнчүсүн көрсөтөлү туугандар. Туугандар боюн. Мына 10дон баштап. Канча? 1.64, 1.65 экен да? Болду. Турган жерден нарак бер жагын тартып алайын туугандар. Нар жак бер жагын тартып алайын. Каш кабаган. Бул атты ушул өрөөндөгүлөр тааныгандар көп. Ушул жердеги ушу Нокен бул бирлик айылып нар жакка базар коргонго дагы жакын. Ушул тегеректегилер. Şu tegerekteki жакшы аттардын бириси десек дагы болор эт бул. Көкүрөктөрүн көрүп турасыңар мына.
Көкірек жануар 1,5 метр екен да. Мойын. Мына мойнын көріп тұрасыңдар. Желкелерін. Тұяқтары бар таза. Таза. 1 ай болды енді жемге болған. 1 айдан бері жем жеп баштады. Биыл айғыр үйірде жүрді бұл, а? Биыл үйірде жүріп келді. Қанша бені үйірледі? Сұру алдым ғой, күзі келі 10-дан ашық. 10-дан ашық, а? Сұру алыпсың. Bir akalar koydu da. Ondan bunun kıyasıyla koyalım ha, bir gibi oldu. Güzel, dert koyayım da kasarlı çok olgen. Ondan bunun egesiyle ayıqdan gelgen de alıp gelgen bizde. O özü kayaktan atıla tagi kimden atın ballar? Koçkaradan atı. Kayısı kimden attın ballarından bu? Şu bir çaldan alışkan eken duruyorlar. Ondan men aldım da. Ana oşa çalgan adamga düşündürürse? Eğer şu жақын ortadan bolsa, falan çeken atın ballarından. Berak bastırın hem. İçisi zor. İçisi zor. Көкірек başı şul tuğanlar. Жөн бастырып қоқшы өзім басымда, ақшаған еткен жоқ. Бастыра берің, шауылдат бастыра берің. Бері бастырып қойың болды. Paksası yok. Жақсы, bir aydan beri тұрады жерде. Bir aydan beri тұрады. Bir nar beri sekin қысқа қалып қойыр өзі бе? Ма жұтпаса керек екен бұл? Hadi canıvar. Onda duratqa beri qalın. Gündən beri qalın. Hadi canıvar. Ama İngilek mi kopsan beri? Suğullektin. Ama gellası zor. Gellası zor. Qaqқан жерге барып тұрады, бұла? Ова. Мен оша бірінші улақ тартып баштатқанында şu atты bir көріп қалған екен. Ошонда жаңа келген екен, бұла? Былтырқа сайдағы улақтар да? Gellası жақшы. Gellası жақшы дең. Бұны минип көріп алып береді бұны, құда қаласа? Bu minik görüp Bir салып көріп алып береді? Ова. Құдай бұйырса. Бойын көрдіңдер өзіңдер. Көріп алады да. Жашын қанша дедіңіз? Жазға 3 асы. Жазға 3 асы. Жазға 6 қачады да. Үйірлейді. Бұлағы бар. Үйірі бар. Жош bu? Joştu otursa. İçken jegen жақшы. Taqaga turbaydı. Taqaga turbaydı deң. Айтып эле коебуз, а? Асты қалайды, а? Асты қалайды. Ha, болды. Қалған жағы жүк бүтіп жауылап неме қылғанда жош. Сылап сыйпалап қойыңызшы. Пут-путтарына түшіп келе қанмап біреуін. Ешқандай андай тевет деген нәрсе жоқ. Тевет сезім жоқ. Неме қылғандайшы. Жөн тұрғанда дең, а? Bu taqalatpaydı da bu. Taqalatpaydı. Ошондой. Hem taqalaganda hem taqalaydı dem, asıp turup taqalaydı da, эмне? Açık aytış керек. Ооба, күндө taqalamak беле. Жоқ, жақсы ана. Бер, нары бер, азыркыдап кагып коюң бир. Алыс. Жаныбар. Бери кагып коюң. Буну озу каттуураак бирок, а? Же жеңил болсун. Озу каттуураак бун, да? Озу каттуу. Өтө каттуу эмес. Жаныбар токтолот мына, тапканда токтолот. Палуан болуп ушунга ушуну асып аттын оозуна күч жетпесе анда. Ооба. Буну канча дебесин айтың? Жакыныраак айтың. Бул жогору келгенде буккамын келгенде эле. Сиз айтыңыз. 15, 10 деп эле 750 болсун. 750 болот, а? Ошондо канча болуп калат? 9000 болуп калат экен да. 9000ге жетпейт экен. 8800 ушундай болуп калат экен да. 750 кеми бар. 750 000 кеми бар болот экен тууган ай. Содалашат. Содалашабыз, а? Келишебиз аягына? Келишебиз. Эгер мен макул болуп калсам, болот. Болду. Бул атканда эле бартер жокпу башка? Кичинертип койбойбузбу? Жок. Анда жок, а? Болду туугандар. Ушундай туугандар. 3-чү номердеги кайманаты бар бунун? Ким? Маршал. Ат жаныбар. Жана Кашканов Кличко. Кашканов Кличко эле. 2-чү номердеги. Аны сурабай калыпмын да. Бизде ушу Нокенде Маршал деген аттар бар туугандар. Ошолардын бириси ушул экен да. Майыл ака, тынч болуң, содаларга берек, а? Ошо арканда алып тургандарды ушулардын баардыгы акам экен да туугандар. Ошо турат го, канча турат неде? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 турат аякта.
Şu 9'tan bardығы, mына тартқан бүліс дағы 3 at. Şuların barığı akam ekan da. Oşaq azaytdı ekan.